Osмонкул атабыз айтат, 30 жашка чыкканча ырдаган жокмун дейт. Ырдабаганын себеби чоң атам Сүйүнбай деген акем болуш бол, байманап бол, ажылыкка барып келген эски түшүнүк менен болуп дейт. Мени тыйып койчу дейт. Ой, Осмонкулдун атынан айтпай ит кубардап тергеп койчу дейт. Ит бар токтотурыңды. Биздин урудан Дубананын жоругун жолдогон өнөрпос чыкканын каалабайм деп койчу экен да. Ошентип жүргөн күндөрдүн биринде айылга калгакын келиптир дейт. Кыйбас досуна күйөө жолдош болуп келген экен, 2 күндөн бери бөк аксакалдын ак өргөзүнө таң тамаша куруп атат дейт. Анан Аман деген досум чуркап келди дейт. Эй жүрүп осоке, калык акын келиптир, ырдап бир аз көп угуп келели. Дегенден кийин сүйгөн акыным келгенден кийин чуркап жөнөдүм дейт. Барсак бөк аксакалдын ушуна ак өргөзүндө эл жык-жыйма толо дейт. Төрдө калык акын ырдап атыптыр дейт. Тааныгандар бар, кел Осмонкул кел деп катарга олтуруп калдым. Бир мезгилде бөк аксакал айтты дейт. Ой каке, сени канча уксак дагы тажабайбыз. Айылдан чыккан Осмонкул деген бала бар эле, ырдатып ырнагалы. Дегенде мен сүрдөп кеттим дейт. Какем отурса калыктан сүрдөнөм дейт. Бир чети төрдө Сүйүнбай акем олтурат, андан корком дейт. Ошондо Сүйүнбай түшүнө койду, же бир отоло менен басын тайын деди. Ырдайт куба. Жаш кезинде калык деле сендей болгондур деди. Ырдаса мына эмесе деп ошондо Осмонкул атабыздын кадам шилтеп минтип ырдап турган жер дейт. Айылга гана калык эңи келди деп Амандан уктум кабардың атай чап мен келдим. Атактуу калык аманбы, жакшыбы какем ардагым, жалпың элиң мал жаның, жаркылдап эсен жүрөбөй жактырып тандап алганың, жүрөгүң эсен кырсыктан жаныңдай көргөн балдарың, жайымдың айтып берейин жашырбай какең өзүңдү, тууганым менин Сүйүнбай ажыраттың сөзүмден, акын болуп да чыксам да алкынып бала кезимден, жарыкка чыкпай жабыктым жаш кезимден сүздүрүп, каке жакынымдан эң айбыкты. Асылды тандап да кийбедим, аргымак тандап минбедим, аргымак оозун чойдуруп аралап топто жүрбөдүм, катып койбой айтайын капталга камчы тийгенин, калк чогулган жерлерге кес-кесте качып барамын, комуз чертип ырырдап кумарданганып каламын, байгыда жүргөнүңдүн кабагын какем ачып кет, күч көрсөткөн агамдын каарын толук басып кет, кадимкиндей жорголобай каке калкыма нускаге чачып кет. Деп ырдап бүтсөм мен ырдаганым калыкка жагып калды дейт. Ой Осмонкул сенден жакшы акын чыгат, кадам шилтешиң жакшы экен деп 2 ай бою ушул чүй боорунда эл аралатып ырдатты дейт. Анан кетерде уялдым дейт, эми тууган уруктар менен бир коз союп какемди сыйлап коеюн деп. Анан үйгө тууган уруктар менен сыйлап атсам, жаш кезде Митрей деген досум коён берген дейт. Ой Осмонкул козуга эмне кыласың? Коён баксаң бат эле көбөйүп кетет. 2 коён берген дейт. Жылайланбай эле үйдүн тегерегин барып коёнго толуп кеткен дейт. Соган уруктар менен рахмат айтып атка мингирип атсак атка минип алып какем тийишет дейт минтип. Эй Осмонкул, 2 айдан бери деле сага комуз чептен үйрөтпөдүмбү? Эми 2 коён бер, эрмек болсун, мен нарын кала кетейин деп калды дейт. Антсен аны өзүндө толугураак кишилер тердеп тепчип жүрүп 2 коён кармап куржунуна салып берсем элдин көзүнчө минтип тамаша кылат дейт. Осмонкул сенин коёнуң бул асыл зот коёнго, оозу башы тынбай кыбырайт мунун чөп койбой турган оёнго, алып барып алып кабакка тойгуз албай тамакка качырып муну коёнго, анан 2 коён качты деп элиме кантип жар салам, эс Осмонкул болчу деп жалпыга кантип айталам, жана сен алып келе жатканда шоктугун мунун байкагам, ачкараак неме көрүнөт буларың туш тарабын кайсаган, бирок кадырлап уроо кылган соң инимдин берген сый деп Осмонкул качырбай күнтүн ой кайтарам деп жөнөп калганда Бибишкелдин маңдайымда турган байкуштун чыйпыйы чыгып кетти дейт. Ой Осмонкул жинде болгонсуңбу сен? Халк сыйлаган калыкка Осмонкулдун берер эчтемеси калбаптыр. 2 коён бери узатып тур деп эртең элге шерменде болобуз. Ачка калсактан кийин 2 бээни бирин жетелете бер деп калды дейт. Ошондо кыраакы какем ат үстүнөн жоокулат дейт келинчегине. Бибишкелин таарынбай мен Осмонкул коён бергенге
тамаша кылып ырдадым мындагы келген элдерге. Силердин таң оокатың өтпөй калбайбы? Мага бей берсең ар бир келгенде. Деп калган бастырып кеткенде токомдон калган кептер. Келген сайын коюн алам деп турду.